Кыргызстандын 1995-2023 жылдар аралыгындагы мамлекеттик бюджетинин көлөмүнө көңүлүңүздөрдү буралы. Мамлекеттик бюджетке республикалык жана жергиликтүү бюджеттеги каражаттар кирет. Финансы министрлигинин маалыматына таянсак, 1995 жылы ал 2 миллиард сом болсо, алгачкы президенттин башкаруу мезгилинин соңку жылында 20 миллиард сомго жеткен. 2006 жылы мамлекеттик бюджет 25 миллиард сом болсо, жыл сайын 10 миллиард сомго көбөйүп, 2009 жылы 55 миллиард сом болгон. Ал эми 2010 жылы бюджеттин көлөмү 2 миллиард сомго гана көбөйүп, 57 миллиардты түзгөн. 2011 жылы 77 миллиард сомго жеткен. 2012 жылы мамлекеттик бюджет 86 миллиард сом болсо, 2017 жылы 149 миллиард сомго жеткен. 2018 жылдагы мамлекеттик бюджеттин көлөмүн карай турган болсок, 151 миллиард сомду түзгөн. 2019 жылы 167 миллиард сом болсо, 2020 жылы 152 миллиард сом болгон. Ал эми 2021 жылы 200 миллиард сомдук чектен өтсө, бир жылдан кийин 314 миллиард сом болду. Былтыр мамлекеттик бюджет 390 миллиард сомго жетип отурат. Салыштырып карай турган болсок, соңку 3 жылда көрсөткүч 2,5 эсеге жогорулаган. Ал эми мамлекеттик башкаруу секторунун бюджетин же консолидацияланган бюджетти карай турган болсок, сандар кыйла айырмаланат. Буга республикалык жана жергиликтүү бюджет менен бирге жылы консолидацияланган бюджет 96,5 миллиард сомду түзгөн. 2011 жылы 125 миллиард сомдон ашкан. 2012 жылы 142,5 миллиард сом болсо, 2017 жылы дээрлик 230 миллиард сомго жеткен. 2018 жылы консолидацияланган бюджет азайып, 221 миллиард 700 миллион сомду түзгөн. Кийинки 2 жыл аралыгында бир аз гана көбөйгөнүн көрүүгө болот. 2021 жылы 313 миллиард, ал эми 2022 жылы 443 миллиард сомдон ашкан. Былтыркы жылы консолидацияланган бюджет болжонгон 503 миллиард эмес, 574,5 миллиард сом болду. Соңку 3 жылда казынадагы каражат фискалдык саясат өзгөрүп, көмүскө экономика ачыкка чыккандан улам көбөйүүдө. Бул бюджеттин эсебинен жаңы мектеп, бала бакчаларды салууга, жүздөгөн техникаларды сатып алууга мүмкүнчүлүк берди. Коргоонуу тармагында да олуттуу көңүл бурулуп, заманбап куралдар сатып алынды. Адистер 3 жыл мурда мамлекеттик карызды төлөдү, Кыргызстанда кыйынчылык жараларын божомолдоп келишкен. Бирок бул милдеттенмелер да мөөнөтүнөн кечиктирилбей аткарылды. 2023 жылы эле Кыргызстан мамлекеттик карызды төлөөгө 53 миллиард сом сарптады.